Эч качан күндүн нуру түз болбойт. Бул абсурд да просто. Бирөө келип алып туруп, күн карама деп айтты. Ким айтат мисалы? Обидно до слез. Негизи концепцияны калтырышыбыз керек, өзгөртпөшүбүз керек. Мындай мындай деп бир сүйлөшкөнбүз, макул болгонбуз да. Анан кийин кийинки жолу чакырганда Шеримкуловду кошо чакырыптыр. Эми Шеримкулов деген кирип баратып, бизге тамашалап айтты: макул болбогула эч качан. Анан биз кубанып калдык кадимкидей эле. Тиги Матаев болсо чыкпайт. Анан мурун эле сүйлөшүп алышкан экен алар. Матаев менен. Матаев менен тиги бийлик. Анан бирок айтты: балдар, тиги эсиңерде болсо, мына балдар тирүү турганда не имеете права менять эчтеке без их согласия деди. Анан түшүнөбүз, түшүнөбүз дегенден кийин, анан мына жакында эле мага айтышты, оказывается, мыйзамды табышыптыр Жогорку Кеңеш. Себеби башында эсимде, мен баягыда айтып, ошондо деген ошо мыйзамдын жобосун алып барганмын, Шакиевке көрсөткөм: мынакей, көрдүңөрбү, 32 жылдан бери документи да жок, эчтеке жок, жашап келатабыз. Тиги мыйзамдын жобосу боюнча биз полностью гособеспечение болушубуз керек эле да. Бизге окуп берген мыйзамдын жобосу, бул мыйзам катары кабыл алып алышыптыр уже. Бизди алар сатып алган экен да, биздин правабызды, биздин эмебизди. Ал мыйзам качан кабыл алынды? Алынган жок. Анан эмнени айтып атышат? Алар алынган деп атышат. Эми мынакей, мына мындай бир мыйзам бар экен деп туруп, тиги кимдин оозун жаап койду дейт. Мына Шеримкулов. канча жыл болду биздин ушул эгемендүү өлкө болуп, желектин пайда болгону? Анан ошондон бери желек жөнүндө, мыйзам жөнүндө эч ким ооз ачпайт. Ооз ачмак тургай. Баягы авторлорду камсыздаш керек, мамлекеттик камсыздоодо болуш керек деген нерсе эч кандай болбойт. Ал эч нерсе Анан эми эмес. өзгөртүүгө Ал эч нерсе келгенде эмес. Макул, бизде документ жок до сих пор. Биз деген авторбуз деген документ жок. Канча сурадык, канча жылдан бери сурадык. Мына жаңы жылда мына даяр турат, мынакей турат. Келатышат, ушинтип эле келатышат. Анан ишенебиз да биз, эми артынан эле жүгүрө бербейбиз да, жаш бала эмеспиз да. Анан кийин эми авторлукту силерден сатып алган деген. Алган. Бул деген биз авторбуз, биз ошентип деп айтты деп уктум мен. Мени эч ким чакырбайт. Эч качан күндүн нуру түз болбойт. Бул деген волна аркылуу эметилип жүрүлөт. Анан кыймылда айланып турат ар качан. Түз берсе, ал өрттөп өлтүрөт, эчтекени калтырбайт. Матаев айтты да: ой, бешти жасагыла деп атат. Ай, мен жасап көрдүм, укмуш сонун болот экен деп жүрүп. Ай, башыңда иштетесиңби? Беш деген ал деген баягы чоң хан сарайлардыкы, анан жасала турган нерсе. Бул деген классикалык формасын алыш керек да. Бул жерде үчөө гана болот, төрт деген болгонун уккан эмесмин. Болушу мүмкүн, бирок үчөө менен бешөөнү укканмын. Үчтөн өзгөртпөш керек деп. Жок, аябай тигилер айтышты, анан аябай сонун экен. А бул бийлик тараптан Матаевка берилген заказ деп ойлойсузбу? Албетте, алар сүйлөшүп атышат. Мен өткөндө да айтыптыр да, тиги эми алар ооруйт экен, анан мынтет экен, өзүң эле иштей берчи деп айтты деп. Он сам намекнул да. Эми чындыгында келгенде, Матаевдин бул тууга эч тиешеси жок. Түндүктүн түзүлүшү, нурлардын түзүлүшүн баягы мурун мындай эмес болчу деп Нурланбек Шакиев: көрдүңүзбү, түндүк түндүккө окшоп турабы, нур нурга окшоп турабы деп депутаттар урушат. Анын баары это мелочь. Бул деген бул жерден азыр мен өткөндө Шеримкуловго жибергем да, первоначальныйларын, ошо эме мурункулардан. Андан кийин канча иштедик, мен эч ким билчү эмес компьютерде, мен эле жалгыз иштечүмүн байкуш. Ооба, компьютериңиз үйүңүздөн барып тартпадык беле? Ооба, жок, мурундан, илгертен бери эле. Эми баары кыйын болуп атышат, эмгегим баары эле унутулуп калып эле. Жаман көрүнгөн да мен. Ну, обидно немножко, но ничего страшного деп койсун. Мына кечээ мен жазып жибергеним. Мына ошондой варианттар. Тиги эч кандай күн карамага окшобойт. Азыр азыркылар, могурекилердин баары, бул жерде да бир аз ката бар. Могуреки кичирээк болуш керек перспективада, могуреки мындайраак, ачыгыраак болуш керек болот. Ошо мындан более менее правильныйлар да ушулар. А силер баягы биринчи сүйлөшкөнү барганда, баягы нурлар аябай ирийип кетти дегенде, бир аз ушундай кылып өзгөртөлүк деп айткан турбайсыздарбы? Ооба. Шеримкулов ушинтип айткан, менде ушундайлар бар деп айткан. Анан мен да таап алдым да муну. Анан Шеримкуловго жиберип атпаймынбы. Эгерде карап калсаңыздар, муну кошуп койгула. Ага чейин мен канча жасадым, жасап бердим. Аны каяка жиберип атканын билбейм мен, Матаев. Бул абсурд да просто. Ойлоп чыгарган, эптеп эле бир нерсе кылыш керек да. Өздөрүнүн амбициясын кылдырыш керек. Туу деген ыйык деп билебиз да биз баштан. Согуш убагында эгерде полк туусун жоготуп ийсе, аны расформировать этет. Эч качан аны кайрадан кошпойт, эчтеке кылбайт. Бүттү ал, жок. Эгер туусу жыгылса, утулду, бүттү. Ал да жок. Помните деген парад победы. Ооба. Гитлердик тууларды жерге төгүп таштады. Бул чоң эме да, бул символ. Муну түшүнгөн кишиге ыйык деп койчу, ыйык эле кадимкидей эле. Улуттук эме, сезим. А мен автор болбой туруп деле ошондой эле, ошондой болчу да. Эми автор болгондон кийин бул деген, бул жүрөгүңдөн жаралган балаң сыяктуу эле да. Сен балаң жаман келеси болсо, сен жаман деп ким айта аласың деп мисалы да. Анан кийин обидно до слез, не только до слез, до боли деп койбоймунбу. Анан себеби, эгерде түшүндүрүп, аргумент жасап туруп, анан кийин эметсе, баарын тең орду-ордуна коюп туруп, анан кийин ошону далилдей ала турган болсо, эч ким эчтекеге каршы болбойт болчу. Бул жөн гана өзүнүн личный амбициясын кылайын деп атат. Мисалы, эметпесинби, дагы да эметишет. Жаңы ак үй салдырыш керек, жаңы туу кылыш керек, жаңы өкмөт куруш керек, жана башка, жана башка, жана башка, жана башка, баарын жаңы кылыш керек, өзүмдүкүн кылышым керек сыяктуу. Анан кийин, анан түшүнбөйм да, могуреки бул баланын сөздөрүн айткандарына түшүнбөйм да. Бирөө келип алып туруп күн карама деп айтты. Ким айтат мисалы? Я восприимчивый человек очень, очень. Я же художник немножко деп койбоймунбу. Ооруп каласың кадимкидей эле. Особенно жанагы биринчи Фейсбуктан нападение болгондо, ай, менин айлам кетти, оставьте меня в покое дедим. Менин досторум да айтат. Айтпадым беле ошондо, тиги төш белги, юбилейный медаль берди да. Анан Жапаровдун колу экенин да билген эмесмин. Муниципальный деп айткан. Мен деген 12 жыл аксакалдар соту болуп иштедим Асанбайда. Ошого карата берилет деп уккам да, анан берилбей жүргөн. Анан берип атат, өзүбүздүн эле эң эле жакын көргөн досторум айтат: «Ушу бармак басым темирге сатылдыңбы, Эбек?» — деди да. Это обидно. Эмгегим эле бар эле го деп эметесиң да. Сыймык жазат. Ойбек байке, айтып койсоңуз болбойбу, менин колуман бирдеме келишти деп атат. Анан булар айтат, тигилер айтат, бирөө сөгөт, сатылдың, эмеден акырдан тамак жеп калган экенсиң, семирип калган экенсиң. Культурныйлар. Ошондой. Ошондой жашап келатабыз. Жок.